эки миң жыйырма жылдын биринчи кварталында казакстанды кошпогондо евразия экономикалык биримдигине кирген өлкөлөрдүн көпчүлүгүндө бюджет профицит менен аткарылган евразия экономикалык комиссиясы билдиргендей бюджеттин кирешеси өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу еаэбтин бардык өлкөлөрүндө анын ичинде киреше салыгынан жана кошумча нарк салыгынын эсебинен өскөн бюджеттин жалпы республикалык иш чараларга жана социалдык чөйрөнү каржылоого чыгашалары бир кыйла олуттуу болгон жалпысынан еаэбде мамлекеттик карыздын өсүү темпи басаңдады Тышқы қарыз армения беларусь жана кыргызстанда басымдуулук кылса ички қарыз Қазақстан менен орусияда басымды.